Мухаммед пайгамбар баяны, экинчи бөлүк, уландысы. Арадан көп жылдар өтүп, Мухаммедке сыр бүттү. Салтанаттуу ушул жигит болуп жердин үмүтү. Колго таяк алды дагы, алыс сапар аттанды. Кербен тартып, эл аралап, дүйнө сырын ачканы. Кумдуу чөлдөр, ысык дала, ыркыраган жел келет. Шамал ойноп жер бетинде, суусуз кумдуу чөл демек. Тоолор барат ашып ашып, аргымакка жанашып. Алсырады кээ бир дене суусундукту талашып. Карт карыя айтты анда: "Баса бергин алдыга, мен артыңдан жете келем, санаа аркаба, кайгырба". Акырындап Абу Талип аңдап карап талааны, толкуп ташып чырмалышкан ойлор менен калганы. Абул ал Муталиптин угуп билдим тилегин, Мухаммеддин жер бетинде урмат кылган жөлөгүн. Чык татырбас кумдуу чөлдөн кайкалаша бараткан кербен жолу ушул күндө бул дастанды жараткан. Артта калып карт карыя кандай сырды ойлоду? Кылчайбастан кетчү жолдон ал эмнени болжоду? Бурулду да сереп салып бир муңканып алганы, ак булутсуз көк мейкиндик жанды неге чырмады? Чырымтал жан чыгып кетсе, анда нени көрөбүз? Азаптанткан ысык чөлдөн табылбайт жан жөлөгүз. Тээп чыгып буйуккан күч, жүзүнөн жаш куюлду. Аппак сакал бул карыя мөлтүр жашка жуулду. Түн ичинде ойлор келип, санаа аны азгырып, сапар алып чыккан кезде эки көзүн жаш кылып. Тилегим ак адамзатка, о жараткан, бере көр, Мухаммедке бакыт салып, алсыратпай жөлөй көр. Кумдуу чөлдө барам азыр, тилим батпай акактап, азыт кылуу кербен жолдо Мухаммедден ыраактап. О жараткан улуу кудай, Мухаммеддин сапарын бийик кылып, жер каратпай, жок кыла көр капасын. Оордук болбой адамдарда, жер бетинде ык болсун, ырыскылуу болуп журту, жакшылыктар топтолсун. Бул учурда тээ бийиктен келет бир үн күңгүрөп: "О карыя, уккун, – деди, – аалам турат дөңгүрөп". Кең асманды булут каптап, жерге нурун жиберди. "Жабыкпагын, карыя, – деп айтып турат силерди. – Мухаммедке баргын тездеп, ыраактаба, жакын бол. Ыза кылбай турсун баары, бактысына азыр бол. Алсыратпай дене башын, жанында сак болгонуң. Сегиз жолу кайталаймын, жамандыкты коюшсун". Тилек деген ыйык болот, адам дайым суранат. Чагылгандай чартылдаган аалам неге тунарат? Дили таза бул адамдын андан аркы сапары уланды да, Мухаммедке бирге болду катары. Кербен ары жөнөп барат, мелмилдеген кумдуу чөл, аптабы күч араб жери Мухаммедке болуп бел. Кудай үнүн уккан адам жер бетинде ким болот? Учуп келсе периштелер, сезе албасаң, түн болот. Кубангандан карыянын көзүндө жаш он тала, онтопийди бир убакта, көңүлүндө не санаа? Ичтен ойлоп тилек кылды: "О жараткан, жардам кыл, алыс жолго чыктык дагы, Мухаммедке бергин нур". Алды жакта Мухан барат, карааны бар салмактуу, каршылашкан ойду чечкен, адилеттүү, ардактуу. Байыртадан араб жерин ар кандай жан ээлеген, адалдыкты туя билген адамдар да жердеген. Азазилдин жин шайтаны көп батынып келбеген. Күргүчтөгөн ойлор келип, абийирдүүлүк арттырды. Мелмилдеген аппак тилек мындай нурду чакырды: Жер бетинде адам туулат, далбасташат, жаңылат. Жардык салган кудай тилин алып кээде таарынат. Тагдырыңа капа болбой, кайрат кылгын ар убак, каталыкты кетирбегин, кудай сенден суранат. Сунуп колун аалам берсе адалдыкты жаратып, арсар болбой ээрчи аны, кудай нурун таратып. Тилеги ак Мухаммеддин артындагы периште аппак нурун чачыратат аркы жактан келиште. Күн тийгендей жылуулуктун дене бою жымырап, камырабас Мухаммеддин жанында алар баары ынак. Каткырышкан периштелер курчап алып айланып, алсыраган дене нурга толду улам шаңданып.